Мына ушул көрсөтүлгөн жер Кыргызстан менен Тажикстандын ортосундагы талаштуу жер. Ушул жер боюнча кыскача маалыматты уга аласыздар азыр. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Акыркы күндөрү Баткендеги чуулгандуу жерди Адахан Мадумаров сатып берген деп интернет айдыңында аябай кызуу талкуулар жүрүп жатат. Ошондуктан мен дагы аз да болсо далил киргизип койгонду туура көрдүм. Себеп деген ал жер эч кандай ратификацияланган эмес. Ал жөнүндө өкмөттүн дагы эч кандай чечими жок. Буга бир эле мисал катары ошол кездеги Баткен районунун акими болгон Абдурахман Маматалиевдин өз оозунан кичине өзүндү көрсөтүп берем. Биринчиден ал кол коюлса дагы, коюлган болсо дагы ал протокол эч кандай юридикалык күчү жок. Анткени өкмөт тарабынан эч кандай мындай укук берилген эмес. Коопсуздук кеңешинин катчысына барып өкмөттүн атынан ушундай келишимге кол кой деп да. Ошондуктан биз изилдеп көрдүк, өкмөттүн эч кандай буйругу да жок, ал протоколдун өзүн да тапкан жокпуз. Биз түздөн түз айтканбыз тажик тарапка. Ал коюлган болсо дагы бул протоколдун күчү жок, күчкө жок, жогорку кеңеште да каралган эмес, ратификацияда болгон эмес, өкмөттө да талкууланган эмес деп муну ар дайым айтып келе жатабыз. Ал бул жөнүндө Тажикстан тарапында кабары бар. Мына ошундай достор, ал эми мунун канчалык чындыгы бар? Бул жер чындыгында сатылганбы, сатылган эмеспи? Бул боюнча Адахан Мадумаров Кесенбаевдин өзүнө байланышып көрөбүз. Бул жөнүндө эмне дейт? Ал чындыгында сатылганбы, ратификацияланганбы? Ал убакта кыргыз элине канчалык пайдасы тийген, канчалык зыян тийген? Буну Адахан Мадумаров Кесенбаевдин өзүнөн угуп көрөлүк. Ал жөнүндө кыскача мынабу видеону сиздерге коюп берем. Ал жерде бир таштагы, бир кумалак кум дагы берилип аткан жок. Тескерисинче кыргыз тарабы алып атат. Эмне үчүн алганбыз биз? Мен ушундай деп шарттуу атап койгонмун. Эгемен кыргыз автожолдору деп Сүрүктүдөн, Лейректен, Баткен тараптан чыккан биздин атуулдар Бишкекке келгенче ошол тажик тараптын жолун басып өтүп, 1 килограмм күрүчүң барбы, унуң барбы, майың барбы, чечиндирип, текшерип, коордуктарды көрсөтүп анан өтүп беришет. Бизге ошол мезгилде бул маселени чечишибиз керек. Болгондо дагы Ош Баткен Исфана жолунун курулушундагы болгон стратегиялык жол. Биз ошондо жанагы көпүрөнү алып, биз кыргыз тарапка алып, биз эгемен кыргыз автожолдорун курганбыз. Албетте чындыгында Адахан Кесенбаев айтмакчы, ал кезде чек ара көйгөй аябай көйгөйлүү болгон. Өзү айтып аткандай элдер дагы кыйынчылыкка туш келген, себеби ары бери каттоого өтө оор болгондуктан мына ушундай чечимдерге барганы туура деп эсептейбиз. Анан бул жөнүндө ошондой эле азыркы Кыргыз Республикасынын Тажикстандагы элчиси Жаныш Рустамбеков дагы мунун канчалык чындыгы бар экенин тастыктады. Бул жерде парламенттин дагы ратификациясы жок, өкмөттүн дагы чечими жок болгондуктан бул эч кандай күчкө ээ эмес. Бул протоколдун өзү жоктугун дагы тастыктап турат. Жолду жасаш керек. Биздин территория, биз аяк эшикке кирген жокпуз, бирөөгө кирген жокпуз. Ошондуктан эми аны болгон эмелерди ары бери түшүндүрүп аракет кылабыз байкеси. Да. Аны мурун деле болгон, азыр дагы барып иштейбиз. Думаю, что всё будет нормально, куда буйрса. Мен эртең бүсү күнү президент менен жолугамын. Эмел Рахмош менен. Аякта министрликтер менен, балдар менен жолугуп, дагы сүйлөшүп, аракет кылып, ынтымакка келебиз да. Ошондуктан туугандар, мына билип билбей азыркы интернетте өзүнү популист катары сезип аткан туугандарыбызга айтып элем. Бирөөдө гыйбат кылбай, бирөөнүн күнөөсүн өзүңөргө албай, бир аз факт далил менен сүйлөтөм деп атасыңар. Мына факт далил мына ушуунда турат. Ошондуктан бир аз болсо дагы өзүңөрдүн адилеттүү көз карашыңар менен карап иш жүргүзгөнгө мен кеңеш берет элем. Силер айтып аткан биз баардыгы калп жана чындыкка дал келбейт.